Өз жердеги өзгөлөр да жок болоор. Өзүм туулуп өскөн жерге өс болбой, атам берген жер суума ээ болбой, кайда барып баш калкалайм калайык, арааны ач калкымдууга жем болбой? Бабаларым Ала Тоону ардактап калтырышкан чыпчыркасын коротпой, азыр менин ыйымды угаар ата уул жок, өз элиме батпай жүрөм коноктой. Намыссыздар, паракорлор жалданды, эли жерин арын сатып жанданды. Кессең кайра өнгөн маңкурт баштардан карапайым элде кайсы жан калды? Кумун сатпай ата баба сактаган Кумтөрдүн да касиетин эптешти. Көкөтөйдүн ашын Манас өткөргөн каркыранын кадырын да тепсешти. Үзөңгү кууш биздики деп жан берген аксылык эл шейиттерин ким эстейт? 40 байталга саткан Чүйдүн жерлерин кимден сурап, кимин кууп, ким тескейт? Өз жердеги өзгөлөр да жок болоор, өздү өөнгө айланткандар бок болоор. Убактысы, маалы келген саатында өздү өздөй калкалаган көп болоор. Өзөгүбүз кыргыз деген өлбөсүн, ниети оңдор эч жамандык көрбөсүн. Ар пендени алгалаткан жетелеп, жакшы үмүт кыргызымдан өтпөсүн. Аты кыргыз, каны бузук эзелтен беш камандар качан өздөй болду эле? Же адамдан алабата кейип алып, дары чалбас, отоо албас чөп беле? Бешөө эмес, беш короолоп кетсе да, акыр бир күн күчтүү дары табылар. Бүт урууга шек кетирген бул бутак түп тамырдан кертилдирип чабылар. Жарым журтту тирликтетип тентиткен бий сөрөйлөр акыр жоопко тартылар. Эли жерин, ар намысын саткандар эл сотунун наалатына кабылар. Бетегеси белденделген бел калар, беш камандай бектер өтөр, эл калар. Оош кыйыш мезгил акыр тыныкса, бейкуттуктун дооруна да эл канар. Оор ташкан замандардан өткөнбүз, кылым эмес доорлорду да көргөнбүз. Кантсе дагы алдуу белдүү журттардан кем калышпай өнүп эле келгенбиз. Кыргызымдан ырк кетпесин чачырап, ынтымагын билем кетпейт ыдырап. Дагы өнөр, далай доорлор насиптир, залкарлары дале жайнары жыбырап. Өз жердеги өзгөлөр да жок болоор, өздү өөнгө айланткандар соттолор. Убактысы, маалы келген саатында өздү өздөй калкалаган көп болоор. Убактысы, маалы, сааты келгенде өз жердеги өзгөлөр да жок болоор. Муратбек Алымкулов.